Бир күнү кимдир бирөө Азирет Абдулла бин Умар, Азирет Умардын уулу Абдуллага пайгамбарыбыз жолугуп, салам айтып туруп: «Кандай таң атырдың, эй Абдалла?» – деп сураганда: «Кудайга мактоо айтам, Кудайга шүгүр айтам сиз менен биргеликте. Сиз кандай шүгүр айткан болсоңуз, мен дагы шүгүр айттым ошондой», – дегенде: «Мына ушул сөзүңдү угуу үчүн сенден ушуну сурадым», – деди. Демек, сураганда кыргызда жакшы сөз бар: «Кудайга шүгүр», – дейт. Өлүп атса дагы Кудайга шүгүр дейт. Демек, мына ушул чыныгы мусулманчылык, чыныгы оолиялык. Чындыгында кыргыз элиндеги салт, Кыргызстандагы баардык журттардын ушундай бир жакшы адеби бар: кандай болсо да Кудайга шүгүр деп айтабыз. Ооруп, ооруканага кетип атасың же болбосо кыйналып атасың, кандай десе, өлөйүн деп атсаң да, Кудайга шүгүр деп айтасың. Бул деген ошол сенин акыйдаңдын улуу экендигиндин, түптүү экенинден кабар берип турат. Демек, урматтуу бир туугандар, келгиле, жаман сөздү сүйлөбөйлүк, Кудайга шүгүр деген сөздү дайыма оозубузга энчи кылып, дайыма байлап тагып алалык. Азирети, урматтуу бир туугандар, Омар ибн Хаттабтан айтат. Урматтуу бир туугандар, Умар ибн Хаттаб бир адамга салам берип, салам бергенден кийин ага: «Кандайсың?» – дегенде: «Альхамдулилля», – деп жооп бергенде: «Ушуну уккум келди сенден», – деди. Көрдүңүзбү, пайгамбарыбыздан кийин Азирети Умар дагы адамдарга салам айтып, анан «Кандайсың?» деп туруп, андан «Кудайга шүгүр, Кудайга мактоо болсун» деген сөздү уккусу келип айтты. Демек, балдарыбызга, кыздарыбызга, бир туугандарыбызга, неберелерибизге Кудайга шүгүр дегенди үйрөтүшүбүз керек. Эгерде Кудайга шүгүр десек, Кудай Таалам бизде эмне берген болсо, ошону эселеп көп кылып бизге, иншалла, көбөйтүп берет.